Сиз эң биринчи ширин сөздү үйрөнүңүз. Англис тил, орус тил качып кетпейт. Бүгүн көп тилдерди билгендер бар, бирок бир ширин сөздү билбейт да. Ушундай жаман сөздөрдү айтат, жан дүйнөсү баягы сасык экендигин билип турасың да. Ошондуктан биринчи тилдерден мурда ширин сөйлөгөндү, ширин сүйлөгөндү үйрөнүңүз. Эже карындаштарым, күйөөңүзгө жакшы сүйлөй бериңиз. Талагымды бер, жообумду бер, ажырашабыз деген сөздөр качпайт. Ажырашууга убакыт дайым болот. Сиз биринчи жакшыраак мамиле кылганды үйрөнүңүз. Биз мамиледе ар дайым акыркы точка, акыркы азаптан баштайбыз да. Мисалы, балабыз бир шоктук кылса, азаптын дагы эң күчтүүсүнөн баштайбыз, келип шапалак тартабыз. Ага чейин түшүндүрүү иштери бар, ага чейин сөз менен, көз караш менен түшүндүрүү бар, жөнөкөй айтуу бар, бирок келип сөзсүз түрдө шапалак тартышыбыз керек да. Эже карындаштарыбыз дагы ушул баштаганда эң биринчи эң кыйынынан баштайт да, дароо жообун бер дейт. Биринчи ширин сөздү үйрөн, ажырашышка, таштап кетүүгө убакыт дайым.